Москвадан үй алдык, 38 метр квадрат, 3,5% менен, айына төлөмү 32 миңден айланды. Прописка ушунда Москва болобу? Москва. Московская прописка. Если хотите приобрести также и даже без первоначального взноса и для граждан РФ, и для граждан СНГ, то пишите нам в комментариях плюс. Мага аябай жакканы парк. Аябай. Парк үйдүн алдында, карасаң эле. Үйдүн терезеден көрүнүп турат. Ооба, эки Ошол пруду парк бар ошол жерде. кеткен. Очень классная инфраструктура да. Жанында, в шаговой доступности эки үч мектеп бар ошол жерде, метрого дагы жакын. Бул новая Москва болуп эсептелинет да. Ошол жерден караганда эле, үйдүн алдын карасаң, площадка детская, баары жакын. Баары жанында. Жанында экен. Өзү дагы дом аябай сулуу, кооз көрүнөт, инфраструктурасы дагы. Сыртынан көрүп эметип келдик. Сиздин экинчи үйүңүз, туурабы? Ооба, кудай буюрса. Да, куттуктайбыз, уже экинчи үй алып. Биринчи үйдү дагы биздин алдыңыз эле, туурабы? Ооба, жолдошум алган. Ал үйдүн төлөмү канча болчу? Жок, 50 миңден болчу. Андан кийин уже эметип, азайтып, азайтып, азыр 30 бир нерсе, где то под 40.